жогорку кеңештеги ата Қырғыстан партиясының депутаты надира нарматова Қырғыстандағы бейөкмөт ұйымдарына чет өлкөлүк агент деген мақам берүүнү өз кезегинде бейөкмөт уюмдарынын мүчөлөрү бул мыйзам алардын эркин иштөөсүнө тоскоолдук айтууда депутат 10 февральдағы парламент жыйынында 5 чакырылышта аталған маселе боюнча мыйзам долборын сунуштаганын белгілеп аны кайра қарап чыгуу керектигин айтты 5 чакырылышта комитеттеги экинчи оқудағы қаралған мыйзамды қайра көтөрүп чыгууга протоколдық тапсырма берсеңіз ошол депутаттардың ичинен кайра мен депутат болып келдим каалоочулар болсо кошулгула деди нарматова бейөкмөт уюмдарынан тышкары эл аралык коомчулук дагы билдирип чыккан бул мыйзам долбоорун 6 чакырылыштын депутаттары кабыл алган документ сооронбай жээнбеков президент болуп турганда иштелип чыккан жана талаш тартыштардан улам кабыл алынган эмес бүтүн кыргызстан саясий партиясынын лидери депутат адахан мадумаровду жоопко тартууга макулдук берүү маселесин кароо үчүн депутаттык комиссия түзүлдү анын алдында башкы прокуратура мындай өтүнүч менен кайрылганы белгилүү болуп буга байланыштуу тармактык комитет жыйынга чогулган мыйзамга ылайык башкы көзөмөлдөөчү органдан кайсы бир депутатты жоопко тартууга уруксат алуу тууралуу өтүнүч келип түшсө жогорку кеңеш кырк сегиз сааттын ичинде жыйынга чогулуп комиссия түзүлүшү керек жыйында айрым депутаттар башкы прокурор курманкул зулушевдин келишин талап кылышып башкы көзөмөлдөөчү органдын өтүнүчүн сынга алышты эске салсақ мадумаров 2009 жылы коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турган кезде кол койгон кыргыз тажик чек арасы протоколға протоколго 14- он төртүнчү январдан тарта күбө катары бир нече берген депутат муну бийликтин басымы катары баалап келет кыргыз қазақ чек арасынан казак чек арачылары кармап кеткен кыргызстандык студенттин маселеси парламентте бүгін онунчу февральда да көтөрүлдү жогорку кеңештин депутаты акылбек түмөнбаев бул боюнча бир ай мурда протоколдук тапсырма берилгенин азырқаға чейин натыйжа болбой жаткандыгын айтты бүгүн да протоколдук тапшырма берели ошол инибизди ата энесинин колуна кайтарып мамлекеттик деңгээлде чечип берсек болот 22 жастағы эки жаштагы сыймык өмүрбек уулу январда кармалган апасы чынара тамаева окуя ысық көл облусунун түп районундағы каркыра жайлоосунда болгонун уулу мал издеп деп жүріп қоңшы өлкөнүн шегарасына қоқысынан өтіп кеткендігін айтып президент садыр Жапаровтан жардам сұраған, Қырғыстандың шегара ара қоңшы коңшу мамлекеттин чек жүргізіп жатқандығын білдірген. Алматыдағы башқы консулдық бұл башкы консулдук маселе да